Так, салам алейкум, достор! Бул видеодо бир сайт тууралуу айтып берейин, интернеттен акча иштөө. Бул жака акча коротуштун кереги жок, кирип регистрация болуп коебуз, болду, ошол эле эң негизгиси. Анан телефонубузга реклама келип турат. Ошол рекламаны келгенине бизге цент төлөп берип турат. Бир күндө 50-60 рекламага чейин келет. Рекламаны көрүш не обязательно, ал мен көрсөтүп берем азыр. Бул сайтка регистрация болгонуңарда үстүнө Г деген глобустун значогу чыгып калат. Ошол бар убакта мына «Есть новая реклама» деп атат, болду, ушундай. Силер атайын кирип иштебейсиңер, бул сайтка өзү ушундай болуп келип келет. Үстүндө крестик болот, крестик менен жаап сала беребиз. Эсеп, финансага кирсек, мына менде азыр 1 доллар 59 цент топтолду. Мен 2 доллар, 3 доллар кылып топтоп туруп бир чыгарам. Сайт реальный, төлөп берип атат, 4 жылдан бери иштеп атыптыр. Кирип отзывдарын окусаңар болот. Мына мен ушу жалаң 5 доллар 25 цент, 7,5 доллар, 5,5 доллар, ушинтип 1 доллар 50 цент кылып чыгарганыма убакыттарым болду. Мына крупный чыгарганым ушу 17 доллар. Бул сайтка кантип киребиз? Мен ссылкасын коюп коем, ошол ссылкадан кирип регистрация болосуңар. Электронный почта сөзсүз түрдө керек. Кандай кылабыз? Ютубтан каналга киргениңерде жазылып койсоңор дагы, жаңы жаңы видеолорду киргизип турам. Мына интернеттен акча табуу деген. Силер менин видеомду көрүп атсаңар, бул жагында стрелка болот, описаниясы болот. Ошол описаниясында ссылканы коюп коем, ошол ссылкадан кирип регистрация болосуңар. Басасыңар ссылканы, Глобус Интерком. Мен эки сайттын ссылкасын койгом. Мына сайтка өзү сразу автоматический направление берет. Мына «Заработать на том, что делали даром» дейт. Бул жака электрондук почтабызды жазабыз. Телефондун аккаунтун колдонсоңор деле болот. Мисалы, мына советский853@gmail.com, ушуну жазасыңар, өзүңөрдүн почтаңарды жазасыңар дагы, астындагы жашыл «Начать зарабатывать» дегенди басасыңар. Бул жактан чыгасыңар. Почтаңарга ссылка келет, письмо келет Глобус Интеркомдон. Силер почтаңарга кирип, ошол письмону табасыңар. Мындай болуп келет, Глобус Интерком деп. Бул жакта силерге глобус, силердин логиниңер, мына email, логин одно и то же да. Астына пароль берген болот. Силер ошол паролду көчүрүп аласыңар, биринчи очередь копировать этесиңер, анан мына ссылкадан өтөсүңөр. Мына ссылкадан өтөсүңөр. Ошол ссылкадан өткөнүңөрдө силерди сайт өзү автоматически направление берет, «Загрузить сейчас» деп чыгат. Силер ошону басасыңар. «Загрузить сейчас» басканыңарда силерге выбор берет: компьютерга көчүрөсүңөрбү, андроидкабы же айфонго. Силер если андроид болсо, андроид тандайсыңар. Өзү Play Маркетке автоматически ыргытат. Play Маркеттен силер көчүрөсүңөр. Көчүргөнүңөрдө мына сыяктуу приложение болот, глобус деген, Г деген англисче. Силер көчүрүп алып туруп киресиңер. Кирип, баягы өзүңөрдүн колдонгон электрондук почтаңарды жазасыңар дагы, астына паролдун ордуна баягы почтага келген паролду жазасыңар. Паролду жазып, «Войти» кыласыңар, болду, ушундай кирет. Силер киргениңерде силерде команда жок болот. Силерде мына «Пригласить друга» деген эле квадратик турган болот. Силер ошонун жардамында досторуңарды, туугандарыңарды, тааныштарыңарды чакырасыңар. Мисалы, WhatsAppтан чакырсак, кандай кылабыз? «Пригласить друганы» басасыңар, WhatsAppтын значогун басасыңар. Баарына галочканы коюп туруп, айдап саласыңар. Ар бир досторуңарга барган ссылка, ошол ссылкадан кирип регистрация болгон адам силердин командаңарга тура берет эмнеге. Булар реклама көрүп баштаганда, булардан көргөн процент дагы силерге түшүп турат. Өзүңөрдүн көргөн рекламаңардын акчасы плюс силер чакырган адамдардын көргөнүнөн какой-то 10%тен 15%ке чейин силерге доход түшүп турат. Ошонун эсебинен канчалык көп адам чакырсаңар, ошончо көп доход аласыңар. Ошо, достор, мына көрүп атасыңар, 1 доллар 60 цент болду. Күнү түнү бул сайтта көбүрөөк интернетте отурган адамдарга жакшы болот. Ошол видео менен бөлүшүп койгула, достор, таанышыңарга, туугандарыңарга поделиться кылып, анан класс басып койгула. Каналга жазылсаңар, жаңы жаңы видеолорду киргизген сайын көрүп турасыңар. Глобуска, сайтка ссылканы описаниядан аласыңар, видеонун астынан. Рахмат.